Бүгүн, 11-октябрда, Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Сузак районунун Винсовхоз айылында курулуп жаткан мамлекеттик ипотекалык үйлөрдүн курулушунун жүрүшү менен таанышты. Учурда Асман 4 турак жайында курулуш иштери 93%га аткарылган. Камчыбек Ташиев курулуштун сапатына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын белгилеп, иштин сапаттуу жана өз убагында бүткөрүлүшү маанилүү экенин айтты. Ички ремонт бүттүбү? Ичинде 800%, 8-9 этаж калды. А так бүттү, калса. То есть 100% качан тапшыра аласыз? Я не знаю. Первый президент принимает. Жок, ошо. Вы должны знать это. К 25-му. 25-му, да? К 25. 25ине где бир 20сында бир контрольный эме кыласыңар, проверка кыласыңар. Так, анан мага доложить этесиз, макулбу? Письменный доклад бериңиз, насколько этот объект готов к открытию. Если кайсы бир даяр болбой калган болсо, анда жардам бериши эмеге, Жеңишке жардам бериши бүткөн. Жолдорду карагыла, сен жолдорду карагыла, даярдагыла. Асман 4 турак жай комплексинде жалпы 945 батир курулууда. Комплекс 12 блоктон туруп, ар бири 9 кабаттуу болуп салынган. Бул батирлердин курулушу жыл аягына чейин толук бүткөрүлүп, комплекс ушул айда президенттин катышуусунда расмий ачылаары белгилүү болду. Асман Резиденс 4 объектибизде жер аянты 2 гектар 70 соток, 9 этаждан турган, 12 блоктон турат. Жалпы батирлердин саны 945, анын ичинен үч бөлмөлүүсү 126, эки бөлмөлүүсү 447, андан калганы баарысы бир бөлмөлүүлөр. Жер алдында автоунаа токтотуучу жерлерибиз 246, ал эми жер сыртында боло турган автоунаа токтотуучу жерлер 600 место болуп эсептелет. Үч балдар ойночу аянтчасы бар. Азыркы маалда жумушубуз 93%ке пайызга жетип калды десек болот. Ички жумуштары гана калган, сыртынан бир кичине жерлерин асфальт басышыбыз и калган жумуштары бир гана ички жумуштар калган. Ал эми Асман 4 Резиденс турак жайына жакын аймакта Асман 11 турак жай комплекси курулуп жатат. Азыркы учурда курулуш иштери үчүнчү кабатка жетти. Комплекс жалпы 11 блоктон туруп, ар бири 9 кабаттуу болуп салынат. Жалпы 846 батир куруу пландалган. Атайын кызматтын төрагасы бул курулуш иштеринин жүрүшү менен да жеринде таанышып чыкты. 11де 2 гектардан турган жер аянтыбыз бар, 11 блок болот, 846 батирден турат. Азыркы учурда монолит, железобетонный монолит жумуштары жүрүп атат. Аларды үчүнчү кабатка чыгып калдык. Мындайча айтканда, бир 10%тин айланасында жумуштар аткарылып бүттү. Эскерте кетсек, бул аймак буга чейин жеке тараптарга сатылып, кароосуз абалда калган болчу. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин тапшырмасынын негизинде аталган жер толугу менен мамлекеттин менчигине кайтарылып, учурда анда эл үчүн арзан турак жайлар курулууда. Курулуш иштери баштан аяк атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиевдин жеке көзөмөлүндө турат. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.